Кыргыз тили эгемендүүлүктүн символу, элдин руханиятынын ажырагыс бөлүгү. 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз СССРнин Жогорку Совети мыйзам кабыл алган. Ага ылайык кыргыз тили мамлекеттик тил статусуна ээ болгон. Бул эгемендүү мамлекетти куруудагы олуттуу кадам болду. Бирок убакыттын өтүшү менен өлкөдө мамлекеттик тил азыраак популярдуулукка ээ болууда. Ошондуктан кыргыз тил күнүн майрамдоо менен эле эмес, ар кандай иш-чараларды өткөрүү менен дагы белгилешет. Жыл сайын Бишкек шаарынын мэриясы салттуу түрдө 23 сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекет тил күнүнө карата салтанаттуу иш-чара өткөрөт элек. Бирок быйыл өзүңүздөр билесиздер, баткен окуяларына байланыштуу октябрь айына жылдырылды. Бирок ошого карабастан бардык мекемелерде, ишканаларда берилген тапшырмалар аткарылып жатат. Мисал үчүн ал иш-чаралар планында коомдук транспортта аялдамалардын аталыштарын кыргызча атоо, жазууларды кыргызча жазуу тапшырмасы бар. Бүгүнкү күндө байкасаңыздар, социалдык тармактарда Бишкек шаарынын мэриясынын троллейбус башкармалыгы жазуулардын баарын кыргызчага өткөрүп 100% аялдамалардын аталыштарын кыргыз тилинде, анан кийин расмий тилде айтып жатышат. Ошондой эле көптөгөн мекеме, уюмдар 23 сентябрь мамлекет тил күнүнө карата мекеме ичинде ар түрдүү иш-чараларды өткөрүштү. Буга ылайык Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда кыргыз тил күнүнө арналган салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Иш-чара маданий оюн зок, би, ир жана Манас эпосунан үзүндүлөр менен башталды. Анда Борбор калаанын мэри да сөз сүйлөдү. Мамлекеттик тилди өнүктүрүүнү шаардын мекеме ишканаларынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгүндө ар тараптуу колдонууну, аны шаарда жашаган көп улуттук элдердин өз ара катнаш тилине айландырууну, билим берүү уюмдарында эне тилди окутууну жакшыртууну, иш кагаздарын мамлекеттик тилде биротоло жүргүзүүнү бизден урматтуу бүгүнкү салтанатка катышып жаткан шаар тургундары, жетекчилер, интеллигенция өкүлдөрү өткөн тарыхыбыз, учурубуз жана эртеңки келечегибиз талап кылат. Мамлекеттик тил күнү жана аны өркүндөтүү максатынын алкагында дагы бир иш-чара муниципалдык кызматтар ортосунда сынактар өттү. Бүгүн мэр ишин кыргыз тилинде мыкты алып барган мекемелердин эң жакшыларына мыкты мекеме жана мыкты адис наамдарды тапшырды. Кыргыз тилдүү иш кагаздарын жүргүзүү боюнча биринчи орунду шаардык чарба департаменти ээледи. Бишкек чарба департаментинде бүгүнкү күндө 19 киши мамлекет муниципалдык кызматкер иштейт. Бүгүнкү күндө 2022 жылдын башынан баштап мекемебиз толук кыргыз тилинде бүт иш кагаздарын жүргүзөт. Бүгүнкү сыйлык алганыбыз биз үчүн өтө кубанычтуу. Борбор калаанын мэриясы мамлекеттик тилди кеңири жайылтууга мындан ары да иш аракетин улантып, муниципалитеттин ар бир кызматкерине дем берүүнү көздөйт. Айта кетсек, мэриянын өзүндө 65% документ кыргыз тилинде жүргүзүлөт. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү менен катар муниципалитетте расмий тилди да унутпоо маанилүү экендиги белгиленет. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.